70-забур. Мен сага таянам, Теңирим, түбөлүккө уятка калбайм. Мени өз адилеттигиң менен куткар, мени бошот. Мага кулак сал, мени куткарып кал. Мен ар дайым жашына турган бекем чеп бол. Мени куткарууну өзүң буйругансың, анткени сен менин асказоомсуң, коргонор сепилимсиң. О Кудай, мени кудайсыздан, мыйзамсыздын, тоноочунун колунан куткар, анткени сен менин үмүтүмсүң. Теңирим, Кудайым, жаш кезимден бери сен менин таянычымсың. Энемдин курсагында жатканымда эле сага таянчумун. Мени энемдин курсагынан өзүң чыгардың. Сени тынбай даңктайм. Көпчүлүк үчүн мен таң калтырарлык жан болдум. Бирок сен менин бекем үмүтүмсүң. Сенин улуулугуңду ар күнү даңазалап ырдаш үчүн оозум мактоо ырларына толсун. Картайганымда менден баш тартпа. Алдан күчтөн тайганымда мени таштап салба. Анткени душмандарым мага каршы сүйлөшүшөт. Мени өлтүргүсү келип, аңдып тургандар өз ара кеңешип жатышат. Кудай аны таштап салды. Артынан түшүп кармап алгыла, анткени анын куткаруучусу жок дешет. Кудай, менден алыстаба. Кудай, мага тезирээк жардам бер. Мага душман болгондор уятка калып жок болушсун. Мага жамандык издегендер шылдың болуп, абийири төгүлсүн. Мен болсо ар дайым сенден үмүттөнөм. Сени кайра-кайра даңктай берем. Менин оозум ар күнү сенин чындыгыңды, сенин улуу иштериңди жарыя кылат. Мен аларды санай албайм. Теңирдин кудурети жөнүндө ойго батам. Сенин чындыгыңды, бир гана сенин чындыгыңды эске салам. О Кудай, мени жаш кезимден бери үйрөтүп келе жатасың. Азыркыга чейин сенин кереметтериңди жарыя кылып келе жатам. Кудайым, мени карыганымда, чачым агарганда калтырба. Сенин күчүңдү ушул тукумга, сенин кудуретиңди келе жаткан тукумга жарыя кылганча мени таштаба. О Кудай, адилеттигиң асманга жетет. Сен улуу иштерди жасадың. О Кудай, сага ким тең келе алат? Сен менин башыма оор кайгыны көп салдың. Бирок кайрадан тирилтип алдың. Жердин түбүнөн кайра чыгардың. Сен мени көтөрүп тургансың. Мени сооротуп тургансың. Ошондуктан мен сени, Кудайым, сенин чындыгыңды арфа чертип даңктайм. Гусли менен сени мактап ырдайм. О Ысрайылдын ыйык Кудайы, сен жөнүндө ырдап жатканда, оозум да, өзүң куткарып алган жаным да кубанат. Менин тилим да ар күнү өзүңдүн чындыгыңды жарыя кылат. Анткени мага жамандык издегендер уятка калышты, шылдың болушту.